Бир адамдын кемчилдигин туурабаңыз, аксап басканын, мисалычы, бүкүрөйгөнүн. Жок, кайсы нерсе ошол адамдын кемчилдиги болсо, андай кылбаңыз. Ал, иншалла, күнөө болот. Ал устаз, мен кээде сизди туурап сүйлөйм дейт, анткени сиздей болгум келет. Бул күнөө эмеспи? Жакшы, туура, туураңыз. Баягы Майрамбек деген неме бар го, кечээ укмуш бир жерге барып калсак, эми туурап, Бейшенбек бекешев, кудай рахматы, ошонун немесинде баардык эле куран окутуп койгон. Анан кийин ал туурап берип атпайбы укмуш. Туураңыз бирөөнү, бирок караңыздар, бир адамдын кемчилдигин туурабаңыз, аксап басканын, мисалычы, бүкүрөйгөнүн. Жок, кайсы нерсе ошол адамдын кемчилдиги болсо, андай кылбаңыз. Ал, иншалла, күнөө болот. Ал а так мындай жакшылыктары, машалла. Анан маскаралап, мындай шылдыңдоо, уят кылуу иретинде болбош керек, машалла. Калганы любой баардыгы.